Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн булуң көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкор сатылат. Жаш кандай болду, ака? 5-6 тиш. Линия? Улуу жана коросуна. Улук агабыздын короосунан тагайып, жаш 6 тиш, куйругунда разрез бар, бели тегиз, куйрук асылган эмес, тик. Боюн бийиктиги канча чыкты, ака? 1.95ке ала берсин, ашык да бирок. 96, 97 чыкты. 95ке уровеньге ала берсин, э? Ооба. 95ке уровеньге ала берсин дейт. Бул агабыздагы 7 чыкты өзү. Март экен, 95ке алсын дейт, а? 95. Уровеньге 95ке алсын дейт. Баасын канча койсуз, ака, буну? Баасын айтың. 70 000 эле. 70 000, э? Ооба. Баасы 70 000, жакшы баа койду. Куушуна жок бирок. Куушуна жок, а? Колдулар көл жок. Такым жагын караңыздар, туугандар, жүнү таза экен, таза каштан десек дагы болот. 6 тиш кочкор, жүнүнү бузган эмес. Улуу аканын ээни, улуу аканын короосунан. Көкүрөк жактары дагы жакшы. Кочкор өтө семиз эмес, орто эт, а? Орто. Тала эти менен, тала эти менен экен. Кубутка даяр дейт. Доставка кылып беребизби, ака? Кылып беребиз. Любой жака, а? Любой жака. Любой жака. Кыргызстандын ичине. Кыргызстан ичине любой жака доставка кылып беребиз дейт. Бул жагы Бишкекке дагы доставка бар, буюрса, машина таба беребиз. Жакыныраак болсо алып барып беребиз. Жакыныраак болсо алып барып беребиз дейт, а? Келишип калсак. Келишип калсак дейт, ака. Туугандар, козулар кандай түштү, ака? Козулар зор. Козулар зорбу? Зор. Уят кылбайбы? Уят кылбай. Мынакей, туугандар, арзан кочкор издегендер байланышка чыга бересиздер. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Жакшы, линиясы таза, жүнү таза кочкор издегендер шашылыңыздар, байланышка чыга беребиз. Барпынын кочкорлору. Боюну караңыздар, бою бирок бойлуу экен, а? Бойлуу, бойлуу. Бойлуу экен, туугандар. 95ке ала берсин. Айттым го, 1.95ке. 95, аке, 95, аке. 1.95 эмес, 95 эле болсун, аке. Мынакей, туугандар, лайкты басабыз, болушунча лайк, поделиться.